Assalamu alaikum mekendeşler. Bugün 19 aprel. Saat 5 болуп калды кечки. Курстарды карап көрсөк, банктарды. Доскреда банк койгон курс доллар 85 сом. Сатуусу 86 сом. Евро 92 сом, сатуусу 93 сом. Рубль 98 тейин, сатуусу 1.05. Рубль акырындан көтөрүлүп келатат. Байкаганыңыздардай Optima банктын курсу доллар 85 сом, сатуусу 86 сом, евро 92 сом, сатуусу 93 сом, рубль 1 сомго чыкты достор, сатуусу 1.07. Жакшы көрүнүш, рубль өйдө көтөрүлгөнү. Кыргыз Коммерцбанк койгон курс доллар 84 сом, евро 91 сом, рубль 97 тиен. Банк компаньон койгон курс доллар 84 сом, евро 91 сом, рубль 97.5. Рубль ар кайсы жакта арганда экен, Оптима банкта 1 сомго чыгыптыр. Дагы көрүп жатабыз, анан дагы тартабыз. Андыктан биздин каналга лайк басып, катталбагандар болсо катталып кетиңиздер.